Меня деньги не интересуют. 10 000 доллар сразу берейин, шытыр. Че там, кеттик. Астагфирулла. Минимальная цена Макларена 300 тысяч долларов. Астагфирулла, байке, 300 000 долларга эмне, үйдү кошо саткан атасыңарбы? Эй, бала, шүмшүк десе эч эле кулагы жок бала болдуң го. Армияга барба, не кыласың, үйгө жардамдаш десе, барам эле барам, барам эле барам деп. Эми мына мен жалгыз кыйналып, тек апай деп ойлоп койбой, же атаңдан пайда жок, же сенден пайда жок. Элдин балдарын көрсөң, көзүң күйөт. Үйүнө жардамдашып, апаларын кубантып, шуба алып берип, мен эле черный кассага акча таппай жүрөм. Токтотчу. Эмне, апаңды тыясыңбы, я? Тарбия көрбөгөн акмак. Э, болду дейм. Атаң талаалап жүрсө, кайдагы тарбияны бербей? Болду дейм. Болбойт. Апей, апаңды урасың да. Ур, ур, чап, давай, ур мени, чап. Э, болду деп атам мен сага, болду. Мына урган атпайбы, мени өлтүргөн атпайбы. Болду дейм, болду. Эмне болуп атасыңар, эй? Болду. Атасы, балаң жинди болуп калыптыр, сени да урам дейт. Эмне болуп атасыңар, эй, жөн тургулачы. Ай, жөн эле семейный разборки экөөнүн. Жок, ай, жөн эле армейский прикол. 2-3 күндө бүтө турчу жумушту 2 эле саат турдум да, билесиң да. Кол билет, жүрөк сезет, пиво кекиртет дегендей элечи, доске. Бүттүңбү? Бүттүм. Салкарга тамашасы жок эле бир жакшы жардам керек болот. Аз убакытта көп суммада акча керек экен, брат. Жардам бербейлиби? Канча? 20 000. Эми ушу 20 000 сом үчүн мени ушунча ызы чыгып, өзүңөр эле чечип койбойсуңарбы? Доллар. Амин. Эмне кылдың анча, киши өлтүрдүңбү? Жок, мамаша ооруп атат, ошонун операциясына. Койчу, доске, мен жаман болупту, бирок жигиттер, рахмат. Монтип ишенип, чыкыдар эле болуп калышы мүмкүн депчи, мындай чынында приятно экен да. Бирок мындай акча менде болгон эмес и в будущем деле болбойт, чын. Жок, чыкы, сенден акча эч ким сураган жок, брат. Сен кредит алып жүрчү эмес белең? Документ документи жок эле аласың го бирдеңке кылып. Ошолорго сүйлөшпөйлүбү, карызга деле алайлычы. Алардан алыш үчүн мурункуну бериш керек да. Жок, аларга мени тааныштырып койбойсуңбу, мен өзүм эле. Жок, тааныштырып коеюн, бирок залог деген нерсе керек да. Мен залогко жарабайм. 1000 сом ала турган болсоңор, жарашы мүмкүн, а 20 000 долларга үй бүлөмдү полный койсоңор дагы болбойт. Аяшкаңарды көрсө, вообще минуска кетишибиз ыктымал. Байпагым каякта? Ошол жакта эле, жакшылап карасаң. Жок экен, карадым. Астында. Баарын карадым, астында жок экен. Каяка тыгып салгансың? Карабайсыңбы? Жок деп атпаймынбы, жок. Азыр тапсаң, өлөсүң. Кана, тапсаң. Могу эмне? Ошол жакта экенби? Азыр жаш аялым бар. Жаш болгондо жашы канчада? 43тө, боюнда бар. Коюңузчу, аксакал, каяктагын айтат. Сиздин жашыңыз канчада? Ой, 82де эле. 82де. Патрондар деле холостой болуп калган болуш керек. Эмне дейт? Окуя айтып берейин. Айт. Өткөндө досум экөөбүз жайлоого мергенчиликке бардык. Досума мынтыкты бер, мынтыкты бер десем, адашып кетип, зонтикти берип коюптур. Баягы карышкырды мээлеп туруп тепкини бассам, зонтик пах деп ачылды. Анан? Карышкыр өлүп калыптыр. Кайчай, ал жерде деген мергенчилер көп, башка бирөө атты да. Ошо да, биз дагы сизге ошону түшүндүрө албай атабыз да. Байбиче! Деги мен үйүмдөн чай ичемби бүгүн? Мен азыр эле келбедимби, куюп берем. Ысык чай бер, ысык, ысык. Ич. Батма, үйүңө барчы. Батма дейм, суранам, үйүңө кетчи, бар. Кайдагы мочалканы алып келгенсиң? Батма, Батма, барчы үйүңө. Суранам, үйүңө кетчи. Ал дагы дураны эшикке чакыр. Өзү экөөң элдин көзүнчө аябай акылдуу болуп көрүнүп атасыңар, косметолог. Жок, аякта гангирап эле бир балелерди айтып атабыз биз. 300 сом акчаны 20 сомдон кылып алдына таштап койсоңор, экөө бир жума санайт экөөчү. Ой, мен 60 сомдон кийин адашып кетем ол. Ана ошо мен айткандай эле да. А мына Тынаргачы бир аяк чыгарматпай, колуна бир 100 сомдуктан 50үнү бергиле, ыйлап санайт. 56дан кийин канча эле? 57, 57, 57. Неме, жанагы сен айткан чыгарманы мен да укчу элем да, Санчо. Мындай кээде жазып калчу элең го мындай ырларды. Жазам, мындай айтам. Жазып ошол чыгармалар. Барпа Алыкуловдун жердеши болом мен. Жок, негизи Барпа Алыкуловдун жердеши мен болом. Мен сал мындай. Мындай, сен Гүлжигитчи, Гүлжигит кожо жаштын жеринде. Бул экөө Тынар менен Гүлжигит айтышып кетти. А баары бир. Анан кийин баягы Гүлжигиттин баягы чычалап кеткенби, сен сузагыңан ким чыккан дептир десе, бул айтыптыр: Барпалык Барпы деген чыккан. Сенин аксыңан ким чыккан десе, Кожо жаш дептир. Бул айтат имиш: Кожо жашың гангир баштоо дейт. Ассалам алейкум. Саламыңды үйдө айтасың. Каякты карап айдап атасың, иним? Көзүң барбы, көзүң? О, молдеке, көзүм бар. Ушу көзүң менен килтеген машинаны кантип көрбөй калдың? Эми кырса экен, бир аз эле чейилип турбай, э? Каякка бир аз жейилет? Мына машинаны өлтүрүпсүң го, каякка бир аз чейилет? Таксыр, сабыр кылыңыз, япондордо сабыр бар дейт. Япондордо страховка бар, аларга компания жасап берет. А менин машинамды ким жасап берет? Мен жасап берем. Мен урулган чыйылган машина минбейм, макулбу? Маанайдагы өлтүрдүңөр. Бул айылдын молдосу ушундай болсо, Бизде бир эле молдо экен ушундай, калганы нормальный. Ким келди? Эч ким. Бери карачы. Эмне? Эмне болуп атасың? Эмне болуп атасың? Сен бирдеке кылганыңда кээ өтөң ушундай болуп калчу эле. Нормально турчу, турчу. Жезденин талаасындагы чөптү күйгүзүп салганыңда кээ өтөң кудум ушундай эле. Нормально турам, жөн турчу, эмне? Эмне? Дайыма эле мотордун майы менен жыттанчусуң, азыр болсо женский духи менен жыттантасың. Эми женский машина жасасаң, мотор женский жыттанабы? Сен машина айдаганды түшүнбөйсүң да, койчу, койчу, эмне болуп атасың, жөн турчу. Сен эмне болуп атасың? Сен эмне, жөн турчу, эмне? Саламатсызбы! Келиңиз, жардам берейин. Жок, журналист, өзүм эле жеткизе салам. Алдыгы ичке белиңиз ооруп калат го, келиңиз, жардам берейин. Точно жеткиресиңби? Ой, точно эле жеткирем, омен. Макул. Жеткиргенде номериңизди берсеңиз эле болду, мен до конца жеткирем. Жетели деп калдык да. Ооба, азына калдык. Жетебиз. Кудайым буюрса, э. Чоңуз бияк айыл боло баштады го. Азына калды, азына калды. Мына, келип калдык. А, келдикпи? Меңиз. А, чоңуз, силерде суу акпайбы? Суу агат водопроводдон. А, кыйналып магазинден суу ташып элди да кыйнабай. Хлоркада суу. А, хлоркабы? Хлорка болсо, анда жана тиги Clean Waters'тин фильтринен эле кое албайсыңарбы? Кыйналбай. Ошо сонун да, мениңиз, э? А сиз менин номеримди алам деп атпадыңыз беле? Я. Номеримди. Жок, эмки деле. Шашпай. Ошондо кимиңиздер урасыздар бизди? Жаман прямойсуң го. Жок, э? Кызык да, билип коеюн дедим да. Эч ким эч кимди урбайт, жоюлган ал нерсе. Кандай урбайсыздар, бей? Уруңуздар, тебиңиздер, дедовщина, педовщина кылыңыздар бир аз болсо дагы, сураныч. Дедовщина жок, жоюлган ал нерсе. Ой, анда эмнеге келдим армияга мен? Армия научит тебя водить танк, стрелять из винтовки и дисциплине. Ты меня понял? Жок, эй, братан, лучше ургулачы, сураныч. Могу танка манкаңар анча кызык эмес окшойт, а? Эй, сенин мээң ордундабы өзү? Ох, кайф. Муну билбейм, бирок силердин мээңер ордунда эмес окшойт. Сенин мээң чересчур умный окшойт, а? Кыргызстан боюнча так статистикам жок, бирок бул жерде тургандардын арасынан эң эле умный мен окшойм. Ошол умный болгон мээңе бир аз сотрясение кереги жокпу, я? Азыр мени ура турган болсоңор, заявление жазам. Эй, братан, мен заявление жазбайм эч кимге. Сураныч, мени ургулачы, пожалуйста. Сени урса дагы жазам. И баштата берчи сен, эй. Сен аяла ушунча бала биз таяк жей албай атабыз. А биз болсо таяк жейбиз, туурабы, жигиттер? Жебейбиз. Жейбиз, эй. Жебейбиз, жейбиз. Отставить. Никто никого.